Атамдын эжеси бар эле, ошол эжени айтты эле: биздин аталарыбыз, чоң аталарыбыз кыйналып, жашы чоң атам кыйналып, анан кийин аялы мынабул эмеден экен, аялы дейм, биздин чоң энебиз мынабул баягы Жаңы Талап, ошол жерден экен. Кара Кулжа. Кара Кулжадан. Өзгөдөн ылдыйкы Өзгө менен барат го. Чымбай. Чымбай, ошол. Анан ошол жерден экен. Анан ошондо баягы таза кыйынчылык болгондо, 30-жылдары бекен, кайсы жылдары, толук эми белгисиз, эки уул, эки үч кызын алып чоң атам ошол кайын журтуна көчөт экен да, кайын журтуна келет экен. Кайын журтунда ошол кайындары баягы бригадир болуп иштеген, ушундай же кароолчу болуп иштеген, ат минген киши экен да. Ал ат минген киши чоң болот эле го, билесиздер, ат минген киши эле деп айтат, эжем айтат. Анан ошол жерге барып, ошол жерде баягы чоң атам таза дыйкан киши болгон, машак терип, чоң энем экөө үйүнө бир беш алты баягы эмени коет экен, 5-6 кап буудай топтойт машак терип. Анан ошону, анан баягы бизге окшогон КГБшниктер келип көрөт дагы: «Э, муну уурдапсыңар», — деп туруп, анан баягы чоң атамды ошол жерден алып кетет экен да. Ошол бойдон чоң атам ушу түрмөгө кетип калыптыр. Ушул жерге келген, ошо эжем айтып берди: эки жолу көрдүк деди. Биринчи барганда мындай сүйлөштүк, экинчи барганда тамак алып бардык, тамагын жеди дейт. Ошол бойдон үчүнчү жолу барсак: «Болду, силердин атаңар өлгөн жок», — деп койду дейт. Каяка көмүлгөн, эмне болгонун билбей калдык, ушу Өзгөнүн тегерегинде болчу, менин эсимде жок дейт. Акыры биз издеп таптык, ушул жерде түрмө болгон экен депчи. Анан ошондо айткан экен: общий баардыгы менен чогуу көмүлүп кетти деп. Ошондон анан кийин предполагать этип калдык, чогуу ушул жерге көмүлгөн экен чоң атабыз депчи, жашы чоң атабыз. Анан кийин ата энебиз, атабыз анан кийин жетим калып, ошол Чымбай, Жаңы Талап, нары жагы Ылай Талаа, баардыгы ошол жакта дейт. 15-16 жашка чейин баягы мандикер болуп иштеп жүргөн экен ар кимдин колундачы. Ошентип жүрүп, акеси анан согуштан келип, Кыдырбай чоң атабыз, атабыздын акеси согуштан келип, анын экөөсүн ошол жакта бирөөнүн үйүндө иштеп жүргөнүн таап, анан кийин кайрадан барпага алып кеткен экен. Ата энеси өлгөндөн кийин, анан апасы өлүптүр, тоң эле жетим калган да. То есть ошентип жүрүп, атам деле билбей калган да ошо атасынын кайра көмүлгөнүнчү. Акыры бир кудайым бир мүмкүнчүлүк берип, аксакалдар ошол жерден айтып, биздин ушу кызматтын адамдары изилдеп таап отурушуп, ушул Кекилик Учар деген жерди ушинтип монумент кылып койду. Ушул жерде менин эле чоң атам эмес, көптөгөн биздин мусулмандар жер жерлерден көмүлгөндөр болуш керек, башкалар болуш керек. Мага айтып атышат, көптөгөн адамдар келип куран окуп атат деп атат. Ошон үчүн мен бул жерге эми кайрылып көп келем. Биздин тагдырыбыз ушул жерге байланыш менен кошо.